Арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Элибизде байыртан калк кызматын аркылап, агартуу айдыңында, саламаттыгында күнү-түнү эмгек кылган инсандарыбыз арбын. Доор деме көрсөтүүсүндө бүгүн биз Талас төрөнөн чыккан айтылуу инсан, алгачкы агартуучу, табып дарыгер, санжырачы, саяпкер, ойчул жана Олия, репрессиянын курманды болгон Түгөлбай уулу Үмөт Молдо туурасында сөз кылабыз. Өз учурунда Үмөт Молдо кайталангыс касиеттүү инсан болгон. Ал туурасында адамдарды таасирленткен, таң калтырган, аздектелген аңыз кептер өрөөнүн баш аягына атадан балага чейин уланып айтылып келсе, эми ал инсандын басы өткөн жолу тууралуу китептер биринен сала бири чыгып, жалпы коомчулуктун назарына тартууланып келүүдө. Үмөт Молдо өз заманында ошол кыйынчылыкка карабай жетилген. Төрт тарабы төп. Комуз чечсе комуз четкен. Дарыгер. Демек бүт өмүрү адамдарга жакшылык кылуу. Адамдарды агартуу, оорубасын, сыктабасын деп билим берүү. Анан тарыхын жазып калтыруу, санжырасын. Анда тарых деп санжыра. Ушунчалык улуу адам. Ушул сөз менин атам учурунда тартылса, кеңирээк, орусча айтканда масштабтуураак болмок да. Бирок мындай кишилер жөнүндө сөз айтыш үчүн алгач чындыктан тайбай, так айтыш керек, калп айтууга үстүн укугубуз жок. Мен Үмөт Молдокени эки жагынан жакшы билем да. Биринчиси, менин таятам Кара чокунун астында жашачы. Ошол жерде Үмөт Молдоке да жашачу экен. Ал кишинин мечитин көрүп калдым мен. Анткени таятам кына барганда ал кишини, Үмөт Молдокени, таяке дечүбүз биз. Кайсыл уруудан, агесемин бала кеси уруу дегенди билчү эмесмин. Экинчиден, Үмөт Молдо менен менин чоң атам бир жагынан кесиптеш, талапташ болгон. Бул кишини түрдүү жактан караса болот. Мисалы, биринчи агартуучу Үмөт Молдоке. Экинчи жагынан алганда бул илгерилер кылтаап деп койчу, дарыгер болгон да. Өтө чоң дарыгер болгон. Үчүнчү жагынан алганда бул тарыхтын бир үсүмүн даярдаган, менин билишимче Шабдан Баатырдын Осмон деген молдосу менен Үмөт Молдо экөөнүн жазган санжырасы башкалардан жогору турат деп айтышы илгертен. Анан ошо кишинин санжырасын таппай калышып иштеп жүргөнүн да көп көргөм. Анан бирок азыр академияданын материалдары сакталып калыптыр деп угуп атам. Эгерде сакталып калса, анда бул чоң жумуш болуп эсептелет. Үмөт Молдо ушул өткөн кылымдын башындагы кыргыздын эң алгачкы агартуучулары. Ошол араб арбинде балдарды окутуп, Кыргыздын 40 уруусунун санжырасын иликтеп барбаган жери калган эмес. Азыркы Кыргызстанды бүт түгөл кыдырып чыккан. Анын кол жазмаларын окуп, анан кийин мына небереси Эрмектин китебинен кенен таанышып, бул киши тарыхта кала турган Кыргыздын эң алгачкы агартуучулары. Мына казак туугандар болсо, мындай кишилерди аябай көтөрүп атат. Алтын Сарин дегенди көтөрүп атат. Казактар бул мындай кишилерди аябай төбөсүнө көтөрүп атат. Биз ушу Үмөт Молдонун өмүр баянын, ошо кишинин эмгектерин дагы кенен жайылтышыбыз керек. Бул жерде Үмөт Молдо мындайча айтканда ар тараптуу, энциклопедический деп коебуз орусча айтканда, бүткүл тармактан кабары бар, медицина, элдик табыпкерчилик жагынан дагы, философиялык жагынан дагы, санжыра жагынан дагы, жанагындай ыр дүйнөсүнө да сүңгүп кирген, мына күлүк таптаган, саяпкерлик деги эле койчу, баардык тармактан бул ошол өткөн кылымдагы эң феномендүү, чоң тарыхый инсан деп билебиз. Үмөт Молдонун китебин абдан дыкат окуп чыктым. Анан окуп чыгып, өзүмдө абдан таасир алдым да, ушунчалык чоң таасир алдым. Кыргыз элинде макал бар эмеспи? Жигитке
70 өнер аздық қылады дегенші. Мына бұл кішінің өнерлерінің қандай өнерге екен деген санап өтсем, 14-тен ашық өнердігі екен да. Бұл ошол дорды, ошол біздің заманымызда мындай адамдардың саны сейрек кездешкен ғана адамдарда болса, көпчілігі бола бермейді да. Неге тарихшы, санжырашы, даргер, ойчул, ағартуучу, даже синоптик, олиялық, дуачылық деп қойсақ та болады, жазуучулық, сынчылық, анан саяпкерлік, изденүүчүлүк, анан спортко да кызыккан адам болгон экен. Анан ошондой эле өнөрү коңузчу. Мындай көп тармактуу өнөргө ээ болгон адам азыр деле саналуу адамдар болот да. Ошон үчүн бул кишинин бизден ошол доордогу кыргыз элинин билгилүү улуу адамдарынын бири катары айтса болот, бирок ошол убакта аны бааланбай кеткен экен да бул кишинин көзүндө. Анан дагы өзүмдүн бир суктанганым, буну мен өзүм ойлойм, ушу кыргыз элинин имин сынасы болгон экен да. Ушу чапанды кийип алып, чакырса, чапанды 2 кат толтуруп, бүт түрлүү дарылы чөптөрү салып алып, эми кайсы да ооруга билбейт да, бирок даяр болуп барган, анан көзүндө жана бузган экен да. Анан бул киши келет деген элдер ушу ишерип, ой, үмөт болду десе айгат деп, ушул жолу элдин ишерими дагы чоң болгон экен. Мына ушу мага абдан таасир тийгизди деп айта алам. Үмүт Молдо Түгөлбай уулу 1883 жылы азыркы Талас районундагы Арал айылынын Кара Чоку деген жеринде жарык дүйнөгө келген. Атасы Түгөлбай өз чөйрөсүнө белгилүү ырчы, комузчу жана жашоосуна тың дыйкан адам экен. Апасы Такен чүйдүн сокулугундагы айтылуу Асылбаш айылынын белгилүү адамы, Бекказы бийдин кызы. Ал киши да сөзмөр, жамакчы, жомокчулугу бар, колунан баары келген ийне жоёр ууз, оймочу болгон. Үмөт Молдо чоң атабыз жашаган чөлкөмдө туруп атабыз. Бул жер илгери жаңы турмуш айылы деп аталган. Эми ошол Совет бийлигинин жаңы башталышында 25-27 жылдарда ушул жерде отурукташкан Жетиген уруусунун эли жашаган. Мына ошо Жетиген уруусунун элинин атынан ушул жерде жаңы турмуш деп баягы Совет бийлиги жаңы орногондон улам атын Үмөт Молдо өзү баштап жаңы турмуш деп атын койгон. Ал жердин аты мурда болсо Кара Чоку деп койгон да. Эми Кара Чоку деген аталыш мына көрүнүп турат, мына чокудан улам да, мына Кара Чокудан, ошондон улам Кара Чоку деп аймак ушинтип аталып келген да. Анан эми Үмөт Молдо ушул жерде туулган, төрөлгөн, ушул жерде балалыгы өскөн. Анан көбүнчө баягы билимде болсо эми чүйдөн алып келген, бирок кийин деле ушул чөлкөмдө жашап, мына үйү, как раз үйүнүн ордунда мына биз туруп, мен интервью берип атам. Мына ушул үйдө даже менин балалыгым өттү. Ушул жерде кичинекей кезимде берди аудан заңгыраган чоң үй бар болчу. Анан мына Кара жолдун наркы чекесинде мына турган дөңдө, мына жерде турган дөңдө. Бул жерде болсо мечит болчу. Үмөт Молдонун мечити. Кара Чокунун алдында жайгашкан айыл, андагы Үмөт Молдонун мечити кийин кампа, дүкөн болуп отуруп, акыры бузулган. Эң кызыгы Совет бийлигин карабайсыңбы? Совет мына жол мурда мечиттин нар жагынан өтчү да. Нар жагынан мындай тетиги жактан түз кетип нар көзүнө өткөн да. Анан кийин 60-жылдары мечитти бузуш керек, анан динге каршы деген баягы бир саясаттар жүрбөдүбү? Кызыл саясаттар жүргөндө атайы именно Үмөт Молдонун үйү менен мечиттин ортосун бөлүп турган мына кара жол түз кылып салып коюп атпайбы? Мына көрдүңөрбү? Анан кийин мечитте болсо 65-жылдары атайы келип туруп бул жерден бульдозер алып келип 3-4 бульдозер менен бустурган. Мен кичинекей бала болчумун, ошондо өзүм көзүм менен көрүп тургам. Анан ошо мечиттин үстүндө бир эң бер жагы бир 600-700 миңге жакын китептери каткан экен Үмөт Молдо, баягы кеселердин алдында да. Ошо китептеринин бардыгы баягы мындай чатырча жабылган да, бул
ушундай ошо чатырсанын ичиндеги бир саларлардын арасына китептерин чийип анын үстүнөн тактайды кагып салган экен дагы, анын үстүндө топурак төп коюптур. Аны эч ким билбейт да. Кийин анан бульдозер менен баягы тарттырып бусканда ошо китептин баары жанагы кадимки тиги көгөрчкөндөрдөй болуп учпадыбы? Мен жакында эле бир аңгеме жаздым, көлөмдүү аңгеме. Эски мечиттин ак көгөрчкөндөрү деген. Мына ошол менин өзүмдүн аңгемемде, чыгармамда ошол мечиттин бузулушун, мечит эмне болгон, кандай болуп бузулду тарыхынын баарын ошол мындай элестүү кылып туруп бергенге аракеттендим да. Эми мечит чын айтканда ошол кезде баягы ушул айылдын бир ыйманынын борбору болгон. Бул жерден баардык ушул жерден никелер кыйылган, ушул жерден жакшылыктардын баардыгы ушул жерден өткөрүп турганда. Кийин анан мечиттин тагдырын карабайсыңбы? Магазин кылып коюшту. Бер жагында дүкөнү бар эле, жанагы устаканасы. Аны талкалап дагы бирдеке кылышты. Айтор сарайда кылышты, кампада кылышты. Мына ошентип тагдырды баардык тагдыры башына өткөрүп аягында анан кийин талкаланып жок болуп, мына азыр түп-түз жер болуп калыптыр да мынакей. Баягы кыргыздын сөзү бар го, 50 жылда эл жаңы, 100 жылда жер жаңы дейт мынакей. 100 жылга толбой эле мына ушул жерде айыл, мына бир дагы үй жок. Бул жерде заңгыраган үйлөр, мына жерде толо көчө, толо эл жашап, аркы терки ушул жерде кым-кут турмуш болуп турган. Ошол кишинин жашап өткөн, буту баскан, таманы тийген жерде турганым үчүн абдан кубанып атам. Мына заңгыраган Кара Чоку, мына жер. Ушунун алдында мына Кара Чоку деген өзүнчө бир мынакей бийик заңгырап турат. Эң кызыгы күн батканда кышкысын ушул жерге эрте кирип кетет да. Анан мен кичинде ойлочу элем. Төңгүр элдин баарынын тиягында болсо күн тийип турат, биягында күн тийип турат. Туура биздин үйгө биринчи караңгы кирет да. Анан ушунун тетиги жерине мындай кертип койсо, күн көбүрөөк тиет эле деп ойлоп койчу элем. Балалык кыялда. Бирок азыр ойлосом, Кара Чоку деген бул биздин ушул Кара Чоку айылынын, же болбосо жаңы турмуш айылынын өзүнүн бренд, же болбосо өзүнүн бир белгиси сыяктуу болуп калыптыр да. Үмүт Молдо кезинде жаңы турмуш аймагына отургузган тал теректер бир ыкылымдан ашык убакыт болду. Четинен кыйылып, куурап жок болуп олтуруп, кийин жалгыз тереги калган. Бүгүнкү күндө бул Үмүт Молдонун жалгыз тереги деп аталып келет. Чоң атабыздын жалгыз терегинин жанында турабыз да. Мунун да өзүнүн тарыхы бар да. Бул эми жана да айтып кеттим, 1925-жылдары тигилген терек. Үмүт Молдонун өзүнүн колу менен тигилген. Себеби кандай болгон? Мына биз турган жер мына жондонуп туруп атпайбы? Мына жердин бардыгы бир 200 жыл, 300 жыл мурда көмүлгөн, ушул жерде өзүнчө көрүстөн да мына жер. Мүрзөлөр мына жердечи. Көп ушу жылдардан анан Үмүт Молдо ушундай кылган, ушу көрүстөндү коргош үчүн ушун тегерете бак тиккен. Анан бак тигип анан кийинчерээк 25-жылы ушул жерге биринчи мектепти салган. Мектепти да эмне кылган? Өзү ылайын уютуп, өзү куюп, ошо окуучулардын белине байлап эптеп. Ошентип анан мына ушул жерден анан топурак алат экен да, мына ошол жерден. Ак топурак бар мына жерде. Ушул жерден ак топурак алып атса, бир убакта эле балдар чуркап келишет. Ой, эмне болду десе, бул жерде эме бир көрүстөн эме мындайча айтканда мүрзө ачылып кетип, кишинин башы көрүнүп калды дейт. Анан Үмүт Молдо келет. Келип караса чоң баш экен да, удан өлчөсү чоң баш. Биз айтышат эми ошол көргөндөр ушул убактагы кийин Үмүт Молдонун окуучулары айтып калышты, аксакалдар болуп калган да. Эң бер жагы бир 3 кишинин, азыркы 3 киши, 4 кишинин башын бир кошкондой чоң баш экен да. Баарынан кызыгы баш мындай чегеленген. Жес мененби, же алтын мененби, же күмүш мененби айтыр, чегеленип коюлган да, жарылган жерлери. Таң калыштуу. Анан денеси жок. Анан Үмүт Молдо ошол жерден алып чыгып башты карап, тиякпаган чегеленгенин көрүп, тигинтип анан кайра мүрзө кастырып ушул жерге. Анан ошол жерге кадимкидей кепиндеп коюп, Куран окуп кадимкидей мал союп, ушул жерге атайы өзүнүн баягы жосунун, мусулманчылыктын жосунун жасайт. Анан жасагандан кийин айтат, эми бул жерге жон калтырбайлы эле, ошол как раз жасында экен, анан бир көп баягы теректин эмелери бар экен, баягы тиги көчөттөрүн алып келишкен экен, анан балдардын баардыгына катар ушул жерде тиктирет, баягы көрүстөнү тегеретечи. Тиктиргенден кийин баягы өсөт. Анан эмнегедир ушул терек ошол именно тиги мүрзөнүн түбүндөгү терек ушунчалык тез өсөт.
чоңоет, бат чоңоет, 2-3 жылда эле момунтип эле чоңоюп баштайт. Ошентип анан өзүнчө чоңоюп кетет да. Анан үмөт молдо дайыма келип ушу теректин алдына келип туруп ушул жерде намазын окучу экен да. Мына ошол элдин бардыгы, ошол кезде жашаган элдин бардыгын өз кулагым менен уккан сөз да. Анан ошентип жүрүп анан кийин анан 40-жылдары билесиңер, 41-жылы үмөт молдо 37-жылы бир жолу кармалды, анан 40-жылы дагы бир кармалып 41-жылы анан камалып кетти да. Камалып кеткенден кийин анан бул жерде кары тегерете курчанган бактын баары кароосуз калды. Анан ал убакта 44-жылы болуп калганда чечендер келишти. Анан алар бүт тегеректеги бакты кесип, отун кылып, көмүр жасап, көмүрдү анан базарга сатып анан жан сакташкан да. Анан бир күнү бир дайыр чечендин оюна келген го, биякта бактын баары бүтүп калып анан жалгыз терекке тийбегиле дейт эл журт. Анан тийбей турат, анан бир күнү бир эки чечен караңгыда муну дагы көрөлү дейт да, анан келип туруп анан баягы бакты эмени тиги балта менен чаба башташат. Кышында чапканда бир 2-3 жыл чапканда эле жалбырагы жок, жылаңач турган терек кадимки жалбырагы бардай эле шуудап баштайт. Тигилер чоочуп кетет, бирөө чаап атып бутун жаса чаап алат. Бутунан аккан тиги терекке жабылат. Ошо менен кар жердин баарына кан агып эртең менен эл турса эле бердин баары эле кан, баягы үмөт молдонун терегинен кан чыгыптыр деп барганда эми эл учуртуп айтып жиберет. Ошо менен элдин баары ким деп аягында 3-4 күндөн кийин баягы чечендер мойнуна алат. Биз келип ушуну кеселде дегиле ушундай болуп калды деп. Анан ошондон кийин анан эл тийбей бул терекке. Кой, бул ушундай бир эмеси бар экен, бунун касиети бар, терек тубайбы деп ошо боюнча калып калган. Мына жалгыз терек ошо боюнча калды. 100 жылдан ашык турат. Эми жанынан мына бутактарынан дагы 2 терек өсүп чыгыптыр бул жакта. Бул дагы мындайча айтканда ошол чоң теректин бир туугандарындай болуп жанында туруп атпайбы, көрүп турбайсыңар, булар деле чоңоюп калыптыр да. Анан ошондон бери мына ошо үмөт молдодон калган бирден бир талкаланбай, жоголбой калган жаратылыштын эстелиги деп айтып койсок болот да. Үмөт молдо Орус Тузе мектебинен билим алып, кийин Тараздан диний билим алат. Октябрь төңкөрүшүнө чейин эле мугалим болуп балдарды окута баштаган. Балтырын батка камалып, ылай уютуп, кыш куюп мектеп салат. Кийин жаңы окуунун маани-маңызын аңдай албаган түркүй адамдар мектебин өрттөп жиберген. Ошондо да беттегенден кайтпай, Таластын көкүрөк жагында улам 1 айылда мектеп ачып, балдарга тамга таанытат. Бул киши мектеп ачканда түшүнө алган эмес. Кирпичти өзү куйган. Мектеп. Анан мектепте ушундай болуп жүргөн нааразычылыктар болгон. Эми карачы, андан көрө жардам бериш керек эле да. Эмне жигиттер да топ келип 6-7 чак жигиттер алып келип жардам бер. Анын ордуна сыртынан карап күлүп сүйлөп, ичинен тетир ойлогондор да болгон. Бул жалаң мусулманчылыктан чыкты. Жана математика сыяктуу эсептегендер кирген да. Керек эле да бул. Ал эми эски Шумер мектептеринде Европага математика, тригонометрия деген сыяктуу нерселердин баардыгын тең Шумер кыргыздар чыгарган. Ошондо барып анан тиги канзаводко чейин барып 2 боз үйдү бириктирип алган сабак өткөн. Ошондо жана социалистик эмгектин баатыры Үмөт молдонун окуучусу Искендер. Өмүралиев Сөмбек Үмөт молдонун окуучусу. Сүйүнбек Бектурсунов Толстойдун Согуш жана тынчтыгын которгон окуучусу. Карачы, эмне деген окуучулар бар, карачы. Эң жөнөкөйлөр Бөкөлөй молдода окуптур. Молдода карачы. Ошо чейин баарын окуткан да. Үмөт молдо чоң атабыз өзүнүн китебинде бул жерде мына жерде жазып атат. Ошол Төрөкул Жансак бир араба дептерлерди, китептерди алып келди дейт. Анан ошонун негизинде мен балдарга биякта мектеп ачып, ошо балдарга ошол китепти, ошол дептерлерди пайдаланып окуттум деп жазып атат да. Үмөт молдо элдик таапчылыкты чогуу ала жүргөн. Ал өмүр бою аякпаган дартынан төшөктө жаткан бейтаптардын тамырын кармап, чөп дарылары менен дарылап сакайтып коер эле дешет. Анын бул касиетин уккан аксакалдар. Жазында каркаралар учуп баратат. Асманда кырк деген үндөр чыгат. Турна деп да коебуз. Кетип баратат. Анан кетет ашуун бир жерине конот да. Үмөт чоң атабыз ушунун
азығы эмне ошого чейин ойлонгон. Ушуну ал жөн эле ойлоп койгон жок, аны кызыккандыктан эмес. А эгер ушунун азыгын таап, кишилерди араласа эмне болот? Кишилерди айыктырса эмне болот? Эми аны эч ким барбайт азыр алтын берем десе да. А бул киши ошол караколдо жана кырларга барып, ошолордун түшкөн оттогон жерин, кетерди оттогон жерине чейин байкоо салган. Барып, кайсы чоттойт дейт, карачы кызыккан. Караса, кичекей эле ак гүлү бар. Бир апта жашаган чөө экен дейт. Ошону каркыралар, оттоп тигини тойгузуп алгандан узак жолго чейин анан кете берет экен. Тапты. Мунун аты апта деп турбайбы? Апта? Мынакей апта. Апта деген чөптү. Ошондон кийин ал бир эле апта жашайт экен. Чөп. Анан жок болуп кетет экен. Эми да жашоо бүтөт. Демек ошол бир апта жашаганда өзүнүн жерден алган кубаттуулугун баарын оттогон киши оттоп калды. Жеген киши жеп калды, ушундай чөп экен да. Өзү жеп эмес. Ооба, албетте өзү да жеп көрөт, кеп анда эмес. Кеп орукчан кишилерге ошондон ийлеп дары кылып берген. Ошол максатта. Деги муну ким ойлонот өзү? А киши өзү карапайым ойлогондо 10 коюмду 15 кой кылсам экен, жылкым 15 жылкысы болсо 30га жетип. Ушундай ойлонот. Мындай кылсам экен, бияк жайыт барсаң, а тишин ойлогон оюң карачы. Мына Үмөт молла мен түшүнгөнүм карачы. Биринчи жолу мен өсүм энем ооруп калган экен. Мени төрөгөн Токтосун деген энем, мен 1 жашка жаңы кадам шилтегенде ооруп калыптыр да. Анан кийин асыркы медициналык тил менен айтканда кома деп коет, эми эс үчүн билбей жыгылып калган энем. Анан атам коркконунан кайнатам менен кайненесин алдырган Кара Чокудан Курманаалы молдо менен Жаркын деген таянемди. Анан келгенден Жаркын таянем, ой молдо, болбойт. Үмөт молдо экени алдыр деп кайта айтып, анан Үмөт молдо экени алдырып келген экен. Келип тамырын кармап көрүптүр. Биздин кошунабыз Аманжол деген киши ооруп калыптыр. Ал жигит экен күрсүйгөн. Энемдин тамырын кармап туруп, Жаркынбай биче, токуш жакшы болгончу илечегиңди талай коломтоо көтөрүп чабасың го. Бирок коркпо, тамыры жакшы. Акыры жакшы болуп кетет. 27 күндө көзүн ачат дептир. 27 күн. Бул ичкелте деген оору. Асыр бүрүшүнө типтеп коет да. Ичкелте оорусу экен. Аманжолду карап туруп айтыптыр, мунун ден соолугу чың экен, 17 күндө эсине келет, бирок келесе одой болуп, маңыроо болуп жүрүп акырында оңолот деп. Анан атам таң калыптыр, молдоке бу 27 күндө көзүн ачат деп атат. Эле санап койгондой. Мен жаңылып калбайын деп сайдан 27 таш терип келип, кереген түйүнө коюп коюптур. Ушу кандай болот деп. Күндө бир таштан алып кое берет экен. Баягы. Анан молдоке дарыларын берип, анан кетиптир да, келип карап туруптур. Кийин 27 күндө апам көзүн ачыптыр да, ой, апа каяктан жүрөсүң деп апасын тааныптыр. 27 күндө. Анан акемди берсе турбайбы деп атасын тааныптыр. Ошондон жакшы болуп кеткен. Бу киши дарыгерлик жагынан өтө кылдат адам эле деп атам айтчу. Кечинде Үмөт молдокем калып калса керек үйдө. Анан кийин кечинде тамак аспай атам айтыптыр. Молдоке бүгүн Солтобайдыкына барып, Солто деген тегирменчи адам болгон. Саяпкер, мүнүшкер, балбан киши болгон да. Ошонукуна барып мейман болобуз. Молдокемди алып кел деп чакырып атат деп. Бу киши ушунчалык казырлуу киши болгон, келгенде эл кыдырып, баягы оору сыркоону көп караган адам экен да. Анан Солтонукуна барышыптыр, барса, Капшытта оорукча ал Батыш деген кызы жаткан экен. Ошол кызды көрсүн деп чакырган экен. Көзү балбылда отурат дейт, арыктыгы жетип калган кыз. Анан семиз уйдун этин аскан экен дейт.
Ümmet Молдеке еттөсү туура чекен. Етті абдан келіштіре тура чекен. Етті тура бату эле бір вақта бая қысқа. Ме қағылайын. Ушуну жеп қойчу. Өмір бойы есіңен кетпес қой деп, қолында қалған еттің қалдығын бере салды дейді. Бере салғанда қыз үсіп жүр қойлы баяғын жеп жібер дейді. Көрсе, атасы су беріп атқан екен, қымыран. Көк су деп қойчу баяғы. Суны қайнатып, кішінекей сүт қосып, қымыран, көк су деп қойчу. Оша менен дарылаш екен. Солты ақсақал, ой қағылайым Молдеке, мен етім талағы жетіп қалады қо. Мен бұға су беріп отпадым біле, оңылойын деп қалды елесе, Солтаным оңып қойсын деп қойып тұр. Ұшы менен ет жешіп бүткендейін айтып тұр. Сусар Солтанның аялына. Баланын ичегісінің қырындысы кете баштап тұр, адам болбой қалады. Сен алғач тұсы жоқ тамақ беріп башта. Солтан мұның қысын өлтіріп қойып тұр, аз жерден. Деп. Ümmet Молдоның сөзі же таласта тааптар көп болған. Айдаралы таап, Осман таап, Райым таап төмен Үрмаралда. Кимисinin сөз екенін білбейм. Жаман таап жаналғыштың жолдошу деп қойшы екен. Анткени билбеген киши дарылап, адамдарды өлтіріп қойған көпчүр болған да. Ошондой таза жеттігіп қалған авалдан да көп кишини сақтап қалған Ümmet Молдеке. Айылда bir kişi bir günü çay içip otursak söyleşiyoruz, su kaç çıkın. Anan Kur'an okudu dağı. Kur'an okup, atavasını okudu da. Anan Ümmet Молданы koş okudu Kur'an'ına. Anan men bu kanda Ümmet Молданы koş aytı otadı. Dep taң kalıp surasam, aytat. Men kичекейимде көзім ауырып тұр дейді. Көзім ауырғаннан кейін ары таапқа, тияққа, азыр кейде көкөлетті жіберіп атпайбыз таапчылық деп. Ошондой ойлорго көрсөтүп, өлөйүн деп калдым дейт. Кыскартайынчы сөздү. Анткени өлөйүн сууга да байлаганы бар экен дейт. Өзүм кичинекей бала болсом дейт. Көзүм ауырса шор дейт мага. Көкүрөгүмө бирдеме тартып койгон дейт. Желдик сыяктуу болду. Тиммеле былжырап тур дейт. Сасып турганга чейин бар дейт да. Анан дагы күнүгө бир маал сууга байлап коет дейт. Ümmet Молдо Солтолор тараптан. Ошо чакырыкта жүргөндө ушу келди деп угуп анан чаап барып турду. Айнанайым Молдеке, баламдын абалы ушундай. Ушуну көрүп бербесең болбойт. Үйгө барган жок дейт, шыр келди дейт. Карачы. Үйгө барайын, минтейин, тигинтейин баягы куржун, асынган куржундар менен баары менен жүрдү. Барган жок дейт, кайра шыр келди дейт. Көрдү дейт. Жиркентте койгон жок дейт. Башка киши болсо жиркенбек жанагы мына сыгысып тур да. Карачы. Анан айтты дейт, ошо мен кулагым утуп уккан жок билбейм. Суап келди деп айтты дейт. Айтыптыр акырын берки билгиспей. Май, bir пиала толтура май. Эриген сары май. Сууду бериле деп айтты дейт. Аны алып келди дейт, жутуп атам дейт, аягында майдамдан кетти дейт. Көрдүңбү, тигил арыктап, жетип тигип калган кишини. Кайра жана май менен көрсө, жанагын ичип кубатка келтирип атыптыр да. Антип кубатка келтирип алганан айылдагы таза кишилерден Талды Булакта баланча жерде, баланча булактын жанында, баланча кайын ошонун түбүндө топуракты касып, ошо топурактан алып кел деп айтты дейт. Таза киши, жана калп айтпаган, оозар эмес, ушак сүйлөгөн, мушташып, чекик чыгарбаган киши бар эле, азыр аты эсимден чыгып кетти. Ошо кишини анан ошо жиберди дейт, барып анан ошо жерден казып. Көрсө ал илгери нар жагына сөөк коюлган экен дейт, кишинин. Анан үстүндө топурак экен дейт. Ошол топуракты алып, анан келип, анан да бирдеме аралаштырып, ийилет дейт. Ийилеп отуруп, ошо карабай анан аяктырып жиберди дейт. Боркокту бүт ыргыттык дейт. Баарын ыргытып, анан кадимкидей чыгып. Анан ошондон ушул убакытка чейин ата-энеме Куран окуганда Ümmet Молдого кошо Куран окуйм деди. Бул өз
дарыланган кишинин өзүнүн айтканы. Атам ооруп калыптыр. Өзү. Ооруп калгандан кийин дагы молдоке келип баягы чөп менен дарылай баштаптыр. Суу бербептир. Тамак эле бериптир. Мүнөз тамак берип, анан кийин чөптөн жасаган өсүм дарыларын берип дарылай баштаптыр. Анан 1 ай дарылаптыр. 1 айдан кийин айтыптыр, Басаке деп, Жүнүшалы Калпанын агасы Басарал деген болгон атамын, атасынын агасы да чоң атам. Басаке муну бала бук болуп кетти, атка мингизип бир Чат Басарга ар кайсы жака бир көңүлүн ачып келчи деп. Ага чейин мен берде бир кам чомулуп турайын деп. Анан Басарал чоң ата атамды ээрчитип алып анан Чат Басарга барыптыр. Бир убакта бир курсагың ачты го деп Жүнүш деген Чат Басарда уйгур бар болчу. Ошонун чайканасы бар болчу. Ошондон курсагың ачты го деп кесим алып бериптир. Атам чапан кийип, кургур чанып, өтүк кийип, жайдын чилдесинде жылуу кийинип жүрчү экен да. Денесинен тер чыкпайт экен. Иреңи саргайып кетиптир да. Анан келсе, келмегеле деп тамакты жасатып, төшөктү салдырып, камдап молдоке үйдө отурган экен дейт. Чаттан чыкканда атамдын денеси кичине нымшый баштаптыр. Келгенден кийин тердеп кириптир. Анан бүгүн ооруу чыкмак эле. Ооруудун чыга турган күнү бүгүн деп тамак жасатып, төшөктү салдырып, камдап турган экен Үмөт молдоке. Келип жат деп тамакты бергенден кийин тердептир. Тер төшөктүн астына чейин, үстүнө чейин өтүптүр да. 1 суткадан кийин кирпиктеримде гана сары калды дечи. Мен куландан соо айыгып кеттим молдокенин таасири менен дечи. Чатка барганда Таласбай деген өзбек бар болчу. Ошо киши тамырын кармап көрүп, чырагым оорук чалсыңбы? Сени ким дарылап дейт экен. Үмөт молдосу табың мыкты экен кагылайын, айыкканы турасың дептир. Берде кеңеште Осмон таап деген болгон. Тынаалы таап деген болгон. Ошолор да тамырын кармап кылтаап экен Үмөт молдо деген экен. Атам менен энемди ажалдан алып калган молдоке да. Мындай караганда бул кишилер азыркы илим тили менен айтканда илимдин доктору болмок. Катуудан казанды, жумшактан күлдө калтырган каардуу калмак чапкынында бешиктен олжолонуп найза сайып, жаатууга бүлөнүп, кайтадан өз элине ажал болуп агылып келген кыргыздын 100 жигитинин сыздаган сыбызгы үнү, боздогон комуз күүсү менен эт жүрөгүн эзип, эсине келтирип, боор туюмун ойготуп, кайтып калмакты көздөй каптаткан укмуштуу окуяны баяндаган Үмөт молдонун 100 жигит күүсү тууралуу эл мугалими Бектур Исаков айтып берди. 100 жигити баланча уруу деп деле айтпайын, кыргыздын бир чоң айылы. Ушул айылдын өзүнүн баатырлары болгон, мыкты кишилери болгон, дайыма ынтымакта душманды талкалап турган, жолоткон эмес. Качан алар ичинен кичине итарка болуп, бийлик талашканда душманга жол ачылып калган. Ошону аңдып турган кытайлар, калмактар. Ошондо учурда келип, анан кыргыз айылын чаап, ал дүнүйө тономой да, бирок муну башкача болгон. 4 жашар, 5 жашар кичинекей эркек балдарды топтогон. 100дөй баланы топтоп, эмне кылат эч кимге айткан эмес. Алып кеткен дагы, анан барып алып өзүнчө тарбиялаган. Баш кесер кылып, киши өлтүргүч кылып. Мындай боор оорубайт, боор толгобой тургандай кылып машыктырган. Ал эми качан ошолор 21-22 жашка келгенде бир-эки жерге чабуул жасап көргөн. Көрсө, ошо чабуул жасаган жеринде жапырт өрт каптагандай заматты талкалап кетет. Калмак жуңгарлардын башчысы тилегибизге жеттик дейт. Эми так ушул балдар менен барып кыргыздардын өзүн талкалайсыз дейт.
кыргыздын чоң атактуу бир чоң айылында болуп атат кеп. Ошондо ошолор келет дегенде бир карыя ушул менин болжолумда мондай. Ошондо ушундай балдарды алып кетти эле. Болжоп атат ада так билбейт. Анан ушундайлар келиши мүмкүн деп тосот, 3 жерден тосот койдуралы. Өзөн да мондай чоң өзөн. Ошонун мына башташына кире берүүгө бир тосот. Бир маалыматтарында ошол жерге жанагы энелер, баягы 4 жашар балдардын энелерчи, анан жоокерлер турат. Аны талкылагандан кийин ал экинчи тосотко иш керек. Мында жоокерлер турат. Муну да талкылайт дейлер. Үчүнчү тосот. Үчүнчү тосотто баягы киши өлтүргүч болуп калганда тигилер чыкты да. Чыгып, анын ошол кезде комуздун үнү кылып калат. Тыңшай калат деге. Жигиттердин биричи. Тыңшай калса, калмак эмне тыңшай каласың деп. Чаап жиберүү мен эсимден чыгып кетти. Ушундай бирок кол салат да. Кайра кайрылтып тиги кол салат. Ошондо дагы жана күчөйт. Күчөгөндүн үстүнө күчөйт. Ошол күчөгөндөн күчөп отуруп, четирип отуруп, баягы жердеги 100 жигит калмактарын өзү менен салышат. Ал эми биякта турган, нар жакта турган кыргыз жигиттери баягы бүт 100 жигитке кошулуп алып салышат. Анан талкалап жеңип чыгат. Мына ушул күүнү черткен берди, эң башкысы күү. Ошол күүнү мээсинде ошол күүнү, мындай болгон, мындан кийин муну кыл, мындай кайры кошонун баары мээсинде турган. Бирок Үмөт молдону түрмөгө камаган кезде андан кийин кайра көп кишилер четтей баштаган. Мисалы үчүн ошол күүнү биздин айылдан эле Жумалы ошол иш чертишкен. Анан да төмөн Бакай атактуу да бир Ширгел эле. Ширгел деген иш чертишкен. Дагы жакшы 100 жигит жөнүндө маалымат сакталып калды. Эми муну дагы биз пайдаланып атабыз эмеде. Оңгу жолдо. Үмөт молдонун жазып кеткен санжырасы, ырлары жана накыл сөздөрү бүгүнкү күндө да өзүнүн актуалдуулугун жоготпой келүүдө. Үмөт молдо адамдын жашын билим жаш жана санак жаш деп экиге бөлүп караган. Санак жашта адамга Кудай Таала берип, билим жашка ар бир пенде өзү жетишүүгө далаалтанышы керек деп белгилеген. Талас мамлекеттик университетинин окутуучусу, педагогика илимдеринин доктору, техника илимдеринин кандидаты профессор Шекербек Курманкулов агай бүгүнкү тапта студенттерге Үмөт молдонун эмгектеринен атайын лекцияларды даярдап, сабак берип жаткандыгын белгиледи. Бул кишинин ошол кыргыз эли үчүн осы жалпы эле философиялык көз карашты алып караганда адам баласынын жашоо турмушта олордогу эмнеси менен даңкталыш керек, эмнеси менен өзүн көрсөтүш керек дегенде айтып кетти. Адам сынак жаш менен билим жаш деген менен түшүнүп киргизген экен да. Билим жаш деген билим алуу. Значит, кыргыз элине билим алуу керек экен деген. Ушу билим алса, анда биздин адамдар жөн эле жаш өтүп карабай, ошо эки жак канаттын кушу жак эки жак тең салмактуу болуп барган учурда гана адам баласы нарктуу, барктуу, бакырып атканда айтат го, карыган эмесин дөөлөттү дегенде, дөөлөттүү карылга жеткире турган насааттарды этно-педагогикалык заттар айтып кеткен экен. Ушул мага абдан мындай таасир эткисе, анан эми жана тарыхый жанына айткан эң жөнөкөй сөз туруп атат да. Айтып атпайбы? Эгер дейт, ачкычын таап пайдалансаң, таманын алдындагы ар бир чөп дары дейт. Ушул айтканда, эгерде дейт, аны билбеген болсоң, аны колдон албаган болсоң, анда туура пайдаланбасаң, ашык оокаттагы аябай оокатта уу дейт. Карашы. Түбөлө бир укмуш сөз да, бул бүгүнкү күндө эле өзүнүн актуалдыгын жоготпойт да. Чындыгында эле ар нерсенин чеги болот экен да. Ошол чекти ашкандан кийин
кеде аш той курап тоюп кыргыз биз аш тоюп келебиз го. Бул эми ошол бизге ал убелеке болуп калат экен. Ошон үчүн бардык нерседе өзүнүн чегин кармаш керек деген сол сөз айтканда. Анан бул киши көп кайрылган нерсе ыйманга көп кайрылган экен да. Ыймандын дини жагында карап өткөн. Негизи дине көз ыйман деп атабыз го. Анан илимий жактан да караган экен ыймандашы. Ошондо эми буну киши айтып атпайбы? Эгерде адамдын оюн тулку боюнда дейт ыйман жаман менен жакшыны бөлүп турган чек дейт. Көрдүңбү? Значит, ошону түшүнгөн киши ыйман болуп атпайбы? Бул деген гумандуулук да. Кийин педагогдун гумандуу педагог деп калбат. Мына гумандуу педагогика жөнүндө ошону айтып атпайбы ошо. Гумандуулуктун ыймандын өзү бул гумандуулуктун эле бир экинчи аныктамасы. Үмүт Молдо санжыратчы, агартуучу, ойчул жана табып эле болбостон эл чарбасындагы мыкты билген. Таластын Талдыбулак айылындагы номер 113 асыл тукум жылкы заводунун уюшулушуна өзүнүн зор салымын кошкон. Биринчи атчан аскерлер армиясынын командачысы, Будионуйдун көрсөтмөсү жана ошол кездеги Талас кантонунун жетекчилигинин тапшырмасы менен түштүккө, өзгөнгө, чүйгө барып Таласка жылкы заводун уюштуруу үчүн асыл тукум айгырларды, бээлерди алып келген. Кийин анын базасында азыркы Талдыбулак айылындагы алгачкы Бакайташ жылкы чарбасы, кийинчерээк номер 113 жылкы заводу курулган. Өкмөткө да кызмат кылган бул киши. Кийин аптекадан Молдекенин рецептisi менен дары берет деп айтышчу. Асылдандырып жылкынын жакшы тукумун алып келген да. Алгач Киров деген колхозго алып келген экен. Мен эсимде турат, атамдар айтчы, атаман Атагүлүк деген айгырларды алып келген деп. Ошол айгырлардын тукуму али да бар. Ал Кировтон анан кайын заводко жана Талдыбулакка 113 совхозго өттү. Бул кишилердин мээнетин ортодо кээ-бир акмактар жууп кетти да. Булардын эмгегин ойлогон жок. Чынын айтканда, Совет бийлиги жаңы чыкканда батырактар деген чыкты, батырап. Алар саясий жактан, мамлекетти башкаруу жактан нөл болсо да кедейлерди көтөрүп койду. Бир батырак келип куйручукка биз кандайбыз куке деген экен, кадимки Кудай берген куйручук куудулга. Баракелде батырак, минген атың аргымак, токунганың жалбырак. Минсен кайра келесиң Баймановдон нан сурап дептир. Ансыгында ошол батырактардын көбү жаман аттуу болду. Алар тарыхтан кетти, алардын аты калган жок. Бирок ошолор жамандап түрмөгө түшүргөн, абакка жапкан. Жүнүшалы Калпанын, Үмөт Молдонун, Алдаяр Молдонун, булардын аты али тарыкса жүрөт. Элдин эсинде калды. Алгачкы агартуучу жана санжыратчы элдик табып Үмөт Молдо кезинде бир топ илимий эмгектерде тарыхый инсандардын басып өткөн жолун изилдеп жазып калтырган. Анын кол жазмалары кийин чогултуруп азыркы учурда сакталуу. Мен алдындагы китептер бул ошо чоң атабыздын өзүнүн пайдаланып өзү жазып жүргөн кол жазмаларынан, анын китептеринен да эми аз эле бөлүгү булчу. Анан көпчүлүк бөлүктөрүнүн баары баягы чачылып, тарап ар кимдин колуна кетип калган. Бирок ошентсе дагы бир кичинекей болсо дагы анча-мынча бөлүгүн мен мына ушинтип элдин арасынан чогултуп, мына ушинтип алганбыз. Мынакей бул ошол өзүнүн кол жазмасы менен жазылган. Мынакей Үмөт Молдонун китептеринен да, мына өзүнүн кол жазмасы мына. Мынакей мына ушунун бардыгы. Андан тышкары муногу болсо, муногу Үмөт Молдонун ошо китепканасында экен, мына чекесинин баары моментип, мына Көктүрктүн тарыхы деп коет экен бул. Көктүрктүн тарыхы, Көктүрк тарыхы деп коет да. Бул өзүнчө бир абдан баалуу китеп. Анан ошонун бир бөлүгү экен. Анан момент чекесинин баары карабайсыңбы, бирдеке күйүп калганбы, же эмне болгон, ушинтип калып калган. Бирок ошентсе дагы ушул эмгеги ошол сакталып калыптыр. Андан тышкары мынакей мына жерде дагы мына кол жазмалар жүрөт мына.
Үмөт молдонун кол жазмалары. Біз чын айтканда окуй албай калдык. Абдан өкүнүчтүү, бирок анча мынча болсо дагы ошо кишинин жазган эмгектери. Бул болсо ошо ырлар окшойт. Ал тиги атай өзү пайдаланган бул кол жазма эмес, ырлар, пайдаланган ырлар. Мына бул жерде дагы жүрүп атат. Ошо басмадан чыккан китептер экен булар, атай илгерки. Мына карачы, мына мондай Үмөт молдонун китептери. Мына мына жерде дагы бар экен, мына мондай китептер. Андан тышкары мына жерде дагы мына кол жазмалары жүрүп атат. Бу жерде кол жазма мына Үмөт молдонун бул кол жазмалары. Анан кийин мына жерде кичинекей болгон менен бу жерде дагы мына кол жазмалар ушунун бардыгы. Сууда калып, момтип учурунда ар кайсы жерде калып. Эми биздин эң өкүнүчтүүсү биз окуй албай калдык да. Ошол нерсе болуп атпайбы? Кайра арип алмаштыра берип, мынакей биринчи латын, анан кийин келип жо биринчи муну араб, Чагатай ариби менен араб тамгасында 25-жылдан 27-жылга чейин, 28-жылга чейин. 28-30-жылдардан баштап анан эме латын киргизилген, латын тамгасы киргизилди. Анан кайра 40-жылы кайра кириллица киргизилди, көрдүңбү? Ошентип 3 ирет тамга алмаштырып отуруп, мына ошо өткөн тарыхын кыргыздар таптакыр билбей калды да. Мисалы үчүн жанагы Кыргыз улуттук академиясынын кол жазмалар бөлүмүндө айланайын миңдеген, жүз миңдеген баракка жазылган араб тамгасындагы эмгектер сакталып турат. Бирок аны албетте окугандар бар, окушат анча-мынча. Эми көпчүлүгү биз мисалы үчүн окуй албай калдык да. Эмне деген гана байлыктар, эмне деген гана рухий баалуулуктар туруп атат. Ошолордун арасында мына Үмөт молдонун дагы эмгектери ошо сакталып турат. Анан дагы бир нерсеси мына бул жерде тиги кол китеби бар Үмөт молдонун. Дайыма өзүнүн жанына алып жүрчү экен, момтип кол китеп деп коет да, момундай. Чөнтөгүнө салып жүргөн, өзү обложкасын жасатып момундай кылыпчы. Карабайсыңбы? Анан бул жеринде даже жазуусу бар, эме деген. Бу жерде азыр мен көрсөтөм азыр. Тиги Үмөт мына Түгөлбаев деп мына жазылып турат, көрдүңөрбү? Эме менен, муну латын менен жазып коюптур буягынчы. Анан мына ушул кол китеби, муну дайыма алып жүрчү экен. Эми бул эми жанагы билбейм эмне экенин, эми өзүнө керектүү бир китептер окшойт. Пайдаланганга, күнүмдүк пайдаланганга керектүү китептер да. Эми манын арасында мына мондай барактарда жүрөт. Эми бул деле карабайсың, ошо кишинин өзүнүн кол жазмасы да. Мына барактарда жүрөт, ушунун арасында жүрөт да. Ана бул дагы ушу менин колума тийди. Анан кийин муну дагы ошол мына сүрөтүнүн жанына мына жерге коюп атабыз. Мына бул болсо эми сүрөтү. Балдарга билим берип, агартуучулук менен алектенип жүргөн Үмөт молдону жалган жалан менен 2 рет камакка алышкан. Бу кишини каралагандын бири кадимки атактуу эсепчи Кочор деп айтышчу. А кезде сурак берип аткан кишини бир жака отургузуп коюп, анан каралаган кишини парда тартып коюп башка жака же коңшу бөлмөгө отургузуп сүйлөтчү экен да. Анан Кочокең жамандаган Үмөт молдоке укса керек. Чыгып баратканда, Кочор, мен сага жакшылыктан башка жаманчылык кылган жок элем. Көр болорсуң деп койгон сөзү калган Үмөт молдокенин деп мен элден дайым угам да. Көп уктум. Кийин Кочор аксакалды мен көрдүм. Ал иштен эркек бола калган жок, кыздары бар эле. Бирок жетелетип калды да. Көрбөй калды. Бул жагынан алганда оосунда эми бар кишилер да. Касиеттүү кишилер. Мындай касиеттүү кишилерди унутууга болбойт. Бул киши ар тараптуу, Үмөт молдо ар тараптуу өнөрдү өзүнүн баягы уушуна кармаган адам экен да. Бирок бу жерде бир нерсени айтып кетиш керек да. Бул Үмөт молдонун тагдыры ошол Үмөт молдонун жашап өткөн жылдарындагы баардык билимдүү кыргыздардын тагдыры менен баягы тектеш келет да. Эми ошол учурда албетте кыргыз элинин уучу кур болгон эмес. Бир топ белгилүү билимдүү адамдар болушкан. Ошонун ичинде Үмөт молдо да бар да. Бирок булардын тагдыры ошондой бир кыйчалыш доорго туш келип калды да. Доорго туш келип калды. Анан ошол учурда Совет, жаңыдан уюшулган Совет мамлекетине биринчи эмне керек эле? Ар бир улуттун билимдүү адамдары керек болгон башташында да.
мына 17 жылдан баштап 25-30 жылдарға чейин билимдүү адамдар өтө керек болгон. Ошо билимдүү адамдарды совет бийлиги өзүнүн тарабына тартып, ошолорду колдонуп, элди кандайдыр деңгээлде башкарып алууга мүмкүнчүлүк алып, элди окутуп, элге билим берип, ошолорду пайдаланып да баардык нерсесин ошо билимдүү адамдарды себедегенде эл массасы ээрчиген, уккан да. Анан бирок кийинчерээк бара совет бийлиги баягы тамыр алып күч алгандан кийин 30 жылдардан баштап мына ошол кишилердин баардыгы кереги жок боло баштаган. Себеби дегенде алардын өзүнүн айта турган сөзү болгон. Алардын өзүнүн ошол Лениндин, кадимки Владимир Ильич Лениндин баягы ар бир улут өз алдынчалуулугун алып кетүүгө мүмкүнчүлүгү бар деген эмгектерин кандайдыр деңгээлде ошолор менен тааныш болушкан. Бирок ошонун баардыгына кийинчерээк 30 жылдары жанагы билимдүү адамдар кереги жок боло баштагандагы ошолордун аркасы менен большевиктик же болбосо мындайча айтканда совет бийлигине керектүү адамдар өсүп чыгып келаткан жаңы муунду пайдаланып, ал эми эски муундун баарын жоготууга аракеттенишкен. Жана репрессия деген мына ушундан башталган да. Мына ошентип, мына Үмөт Молдо атабыз дагы 30 жылдардан баштап, чынын айтыш керек, 30 жылдарга чейин абдан Совет мамлекетинде мектеп да курду, бүт мынагы тарыхты да чогултту, Санжыранын аркасында жүрдү дегендей абдан көп эмгектер жасаган. 30 жылдардан кийин ал киши жумуштан четтеп калган да. Мындайча айтканда Совет мамлекетине кереги жок болуп калган. Анан ошондон кийин ал өзүнчө агартуу жагына өтүп кеткен. Балдарды окутуп гана жай тиги эме дарыгерчилигин жасап ошого өтүп кеткен да. Бирок ошого койбой, анан кийин 35-36 жылдардан баштап өзүңөргө белгилүү ал кишилердин баардыгын анан репрессияга тартып камабай баштаган да. Мына ошол репрессиянын кысыл чогуна мына Үмөт Молдо атабыз дагы туш келип калган да. Биринчи 37 жылы кармалган, анан кийин кайра чыгарылган. Себеби дегенде бул киши 30 жылдарда мына Канизаводдо жана жылкы заводун уюштуруу боюнча республикада Конный союздун республикалык съезди болгон да. Ошо Конный союздун республикалык съездинде ошо Канизаводдо жанагы жылкы заводдун кызыл аскерлер үчүн жылкыларды даярдаш үчүн баягы ошол заводду уюштурууга аракет жасап, ошону уюштурган да. Анан ошондо кадимки маршал Бжоны бул кишиге алкыш жарыялап кагазын жиберген экен да. Ошол кагазы 37 жылы бул кишини сактап калган биринчи камактан. Камалган бир 4-5 күн камап анан кайра кое беришкен, ошону көрүп, эмгегиңиз бар экен деп. Бирок кайрадан 41-жылы кайра камалган. Анан 41-жылы камалып, 43-жылга чейин, 43-жылга чейин кесилип, 43-жылы анан кийин Молдовановка түрмөсүнөн анан дүйнөдөн көз өтүп кеткен да. Өз учурунда байыртан келе жаткан баалуу материалдарды чогултуп, жазып, бүгүнкү күнгө чейин сакталып калган Үмөт Молдонун эмгектеринен улам бир топ китептерди небереси Эрмек Үмөтов жарыкка чыгарды. Ушу Үмөт Молдо сыяктуу таластын башынан аягына чейинки мыкты адамдарды чагылдыруу биздин тилек болчу. Бирок кол жетпеген тилек болчу. Анан бизде мындай да кырды, ойлоп коесуң, анан ишке ашырбайсың да. Анан жүрө бересиң, ушинтип койсо болот эле дейсиң, тиги минтип койсо антпей эле анан ишке киришүүнү ойлодук. Анан ошондо ушу таластын бир топ жигиттери, анын ичинде Эрмек да бар, дагы көп кишилер бар, сүйлөштүк дагы. Кел, айтып койгон эмне? Кел ушуларды чогултабыз. Айран төгүлүп калган. Эми ошонун жугу бар. Ошол жугун да жыйнап алышыбыз керек деп анан киришкенбиз, анан бөлгөнбүз. Бөлгөндө ушу ыраазы боло турган нерсе Эрмек өзүбүздө жүрбөйбү. Эрмекке Үмөт Молдо чоң атасын жазууну тапшырдык. Жасасын, эмне кылсаң да, каяктан табасың, кыскасы жерден чуксаң да табасың деп да. Анткени бар да фактылар. Кандай болгон күндө дагы бул кишинин ошо 60 жашында көз өтүп кетсе дагы көп эмгектерин жазып калтырып кеткен экен да. Жөн эле баягы мугалимдик жасап эле күнүмдүк эле балдарды окутуу эмес, эмгектерин жазып кеткен да. Мына мисалы үчүн жана азыр өзүң деле көрүп атасың,
бөлек кишилердин да айткандарын көрүп атасың. Ошол эмгектеринин баарын мен небереси катарында чогултушум керек болуп калды. Даже мага ошол 80-чи жылдардан кийин мен жаңыдан баягы 10-чуну бүтүп университетти бүтүп келген учурларда мага көп аксакалдар, ал кезде Үмүт молдо атабызды көргөн аксакалдар тирүү болчу. Алар айта башташты: "Ой, сен небереси экенсиң, сен эмне кылып жүрөсүң? Анан газетада иштейм дейт экенсиң, журналист экенсиң. Анан сен ошо Үмүт молдону, чоң атаңды жазбай, ошо эмгектерин чогултпай эмне кылып жүрөсүң?" деп мага керек болсо милдет тага башташты аксакалдар. Анан ошондон улам мен бул чоң атанын эмгектерин издөөгө киришип калдым. Киришип, албетте, мурдараак изилденсе болмок 60-чы жылдардан баштап, бирок кантсе дагы 80-чи жылдардан кийин изилденип калды. Ошентсе дагы ал кишинин көзүн көрүп, ал киши менен чогуу жүргөн, чогуу баскан, чогуу ошол кишиден сабак алган кишилердин баарынан баягы мындай кандайдыр бир деңгээлде угуп, билип, ошолордон айтылган сөздөрүнүн баарын чогултууга мүмкүнчүлүк болуп калды да. Анан ошонун негизинде анан кийин биринчи чаканыраак Үмүт молдо деген китеп чыгарылды. 2001 жылы чыкты биринчи китеп. Анан кайра 2005 жылы кайра экинчи жолу басылды. Анан дагы басылды элдин суранычы боюнча. Анан кийинчерээк мына 2015 жылдардан кийин кайра бүт эмгектери чогултулуп дагы Үмүт молдо деп жанагы чоң китеп басылды. Мынакей алдыңарда турат чоң. Бирок бул кишинин эмгектери азыр 1200-1300 беттей Улуттук Илимдер Академиясынын кол жазмалар бөлүмүндө дагы сакталып турат. Булардын баарын жазбады, карачы мына. Мына китептин баарын ошондон кийин жазды. Тапшырык. Рахмат Эрмекке, карачы. Мынакей дагы. Мынакей. Дагы. Мынакей. Андан тышкары мына ушуларды жазып элеттим ғой азыр кыргыз элинин социалдык, маданий, философиялык жолун баштаган адамдар катары Талас университетинде лекция окулуп атат. Мына жуктан алып калдыкпы? Алып калдык. Мынакей. Мен ошол киши жашап өткөн чөйрөдө төрөлдүм ушул жерде. Ушул жерде төрөлдүм. Баягы мурда мен угуп жүргөм, билип жүргөм, бирок анчалык экенин билген эмесмин. Баягы атаман уккандарым бар, башкалардан эл арасында кеп угуп жүргөм. Бирок кийин мына Эрмектин китептери башкаларды окугандан кийин, маалымат топтогондон кийин бул киши мага таптаза болуп ачылды. Ма дегенде мен кейчимин. Ушундай улуу адамдардан изи жок болуп калабы деп. Анан из азыр эң бараны мына из. Мына из. Тукумдар жалаң эле акча чогултууну ойлобой. Ооба алар да керек. Бирок өзүндөгү кандуу тукумдагы эң сонун нерсе. Муну бүт тукум окуйт. Мындан кийин. Канча жыл? 100 жыл өтөбү? 200 жыл өтөбү муну окуп туруп, анан мына эстелик калды. Эми мына бул кишилер кыргыздын улуттук уңгу жолун уланткандар. Бул кишинин өмүр жолу, чыгармачылыгы жөнүндө этнопедагогикада атайын бир лекциядан ушул киши кардатым. Этнопедагогикада мен ошо биздин Талас жергесиндеги деп бул кишинин чыгармачылыгын бир атайын бир лекция чыгарып окуп бердим. Анан студенттер дагы конференцияга ушул материалдан алып чыгып, эки студент чыгып доклад кылышты. Мурдук эмес да. Аябай кызыгышып, анан китебин жазган киши өзүбүздүн агайыбыз, философия илиминин кандидаты, доцент. Мына ушу агайыңыздын атасы десем, тем эле Эрмек Үмүтовичти кайра көргүзү келип ушунчалык суктанышып сурап атышты да. Бул Үмүт молдо боюнча изилдеп, өзүнчө китеп чыгарып, анын илимий жагынан дагы талдоо жүргүзгөн ушул философия илимдеринин кандидаты менин досум Эрмек Үмүтовдун эмгеги зор. Мына ушул баягы урпагы катары ат көтөргүс чоң милдетин аткара берет деп ишенем.
Учурда Үмөт Молдонун учурунда жазып калтырган кол жазмалары Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын архивинде сакталуу. Кыргыз Республикасынын Улуттук Илимдер Академиясынын Чыңгыз Айтматов атындагы Тил жана Адабият институтуна караштуу кол жазмалар бөлүмүндө Үмөт Түгөлбай уулунун кол жазмасы сакталуу. Ал биздин фольклор бөлүмүндө сакталып турат. 191 инвентарь номерлүү. Ал жерде Үмөт Молдонун санжырасы деген, бул Үмөт Түгөлбай уулу алгачкы агартуучу, элдик дарыгер табып жана санжырачы болгон. Анын материалдары мына биздин ушул академияда сакталып турат кол жазмалар бөлүмүндө. Ал өзү калтырып кеткен, могу 43 дептерге жазып, болгон эме боюнча санжырасын жазып калтырып кеткен. Ал санжырасы бизде мына араб тилинде, бирок бул араб тили болгон менен, араб графикасы менен кыргыз тилинде эле окулат. Муну арабча окуган ага эжелерибиз болгон. Ошол ага эжелерибиз муну көчүрмөсүн которуп таштап кетишкен, мына жазып калтырышкан. Бизде Үмөт Молдонун архивинин көчүрмөсү бар, 3 экземплярдан турат. Ал жерде жазылганына карап көрсөк, бул да Үмөт Молдонун архивинин көчүрмө, кол жазманы которгон жана диктовать эткен Кара Сартов Абдылда агай болгон экен. Фондуга тапшырган Жаман Караев жана жазган, машинкага терген Курманбекова Гуля деген эжебиз болуптур. Мына ошол бизде сакталып турат. Ар бир бул жакта сарттар, бизде Кыргызстанда канча уруу болгон болсо, ошол уруунун баарына берген да, ошолордун санжырасын жазып калтырып кеткен Үмөт Молдо. Бул эң алгачкы агартуучу болуп атпайбы? Ошон үчүн Асыр Минкула, Асар Музгыбе, Асар Атика, Мадани өкмөт эмне айтат, өкмөт деп мустакыл республика ошолорго түшүндүрмө берип кеткен да, кыскача кандай айтылат, кандай деп аныктама берген да, мындайча айткандачы аныктама берген. Кайра аныктама берип, аягына кайра өзүнүн түшүндүрмө сөздүгүнөн бери жазып кеткен, калтырып кеткен. Мына жамагат деген бул коомчулук деп. Мурун эски эмеде жамагат деп айтылган болсо, азыр бизде коомчулук деген экен да. Ошонун баарын Үмөт Молдо айтып, бул кагаз бетине түшүрүп кеткен. Анын окумуштуулар изилдеп, азыркыга чейин пайдаланып жатышат, азыркыга чейин келишип, айрыкча санжыра изилдөөчүлөр бизде көп. Санжыра изилдөөчүлөр келип, ушул именно ушул Үмөт Молдонун материалын колдонушат. Анткени Үмөт Молдонун материалында көптөгөн биздин Кыргызстанда жашаган уруулардын санжырасы жазылып кеткен экен да. Таппай жүргөн санжыраны ушул Үмөт Молдонун санжырасынан таптык деп айтышат да. Абдан көп бизге келген санжыра изилдөөчүлөр. Үмөт Түгөлбай уулу ошо кыргыз элинин агартуучу, алгачкы муундагы агартуучуларына кирет. Мамыров агайдын бир макаласында жазып атат. Ошол Кайым Мифтаков алгачкы жолу талас өрөөнүнө келгенде ушу колунда күбөлүгү бар, билимдүү адам ушу Үмөт Түгөлбай уулу болгон деп жазып атат да. Үмөт Түгөлбай уулунун өмүрүн, чыгармачылыгын изилдеген биздин фольклорист агайыбыздын бири мына Омор Сооронов өзүнүн эмгегинде жазып атат. Ушул Үмөт Түгөлбай уулу түндүк түштүктүн баарын кыдырып, түрөө кыдырып, ушу кыргыз элинин санжырасын, оозеки чыгармачылыгын чогултуп, ошону менен бирге түштүккө да барып, биринчи жолу ушул Мажмуат Таварихти, тарыхтар жыйнагын, Аксы кентинин тарыхтар жыйнагын жазып алган экен да. Мына бизде Ленинградта, Наманганда, анан Бишкекте 3 варианты кол жазма варианты сакталып турат деп айтылат. Бирок ошол ал мурда эле ошо Үмөт Түгөлбай уулу ушул эмгекти жазып алган экен. Мындан 10-15 жыл мурда бир окуя болду. Ошо он чакты китепти байкем көтөрүп келиптир. Анан кийин Зеби Мусабаева деген араб тилин изилдеген чоң окумуштуу эжебиз бар, республикага белгилүү. Ошол эжеге алып барсак, ошо китептер Казандан, Уфадан, Самаркандтан, Бухарадан, Дамаскыдан чыккан эски китептер экен да, мындан 100 жыл мурда, 150 жыл мурда чыккан китептер. Наваинин, Низаминин, Физулинин, Бирунинин эмгектери экен.
демек чоң ошол китепканага ээ болуу менен бирге мындай өтө билимдүү, өз мезгилинин өтө билимдүү алдыңкы адамы болгон экенин ушунун өзү далилдеп турат да. Чоң атабыздын эмгегин мына бүт өмүрүн арнап Эрмек Үмөтов байкебиз мына ушул фундаменталдуу эмгек жазып, мына ушул баардык өмүрүн, чыгармачылыгын, илимий жагын, агартуучулугун баардыгын изилдеп жакшы китеп жазды. Эми бул эмгектер мурасы, чоң атабыздын ушул кол жазмалар фондундагы мурасы мына биздин этнографтар үчүн, тарых изилдөөчүлөр үчүн, антропология изилдөөчүлөр үчүн, фольклорчулар үчүн, тил илимин изилдегендер үчүн чоң байлык, мурас болуп саналат. Эл ичинде сөз бар, эки кенч болот деп. Эки кенч бул биринчи жаратылыш кенчи, бул жердеги байлык, экинчи бул адамзаттын акылынан пайда болгон эмгектер. Ошол эки кенч бул бар деп айтышат. Бул жаратылыштын жердин эмесинин кенчинде эле эгер казып ошону элдин пайдасына келтире берсе, ошол жер алдында жата берет. Ошондой эле адамзаттын дагы бизге калтырып кеткен ошо акыл насааттары, жазып кеткен мына китептери, кол жазмалары, чогулткан тарыхтагы изилдөөлөрү, ошолордун баардыгы эгер ушул архивде жата берсе, анын баары эч ким таанылбай, эч ким окулбай калмак. Эми мынакей менин бир тууган агам Эрмек байкем ошо эл оозунан ошо чоң атабыздын жазып кеткен эмгектеринен баардыгынан чогултуп, мынакей 3, Кудай буйрса 3 китеп чыгарды. Ошол элдин азыр мынакей окуу текчелеринде турат, окушуп атат дегендей, чоң атабызды таанып атат дегендей. Эми чоң атабыздын атынан тиги айылда ошо бир туугандардын демилгеси менен башталгыч мектеп курулган, Үмөт Молда атындагы мектеп деп Арал айылында, Талас районунун Арал айылында. Азыр болсо ал айыл өкмөтүнүн балансына өткөрүлүп, азыр 100 орундуу балдар бакчасы, Үмөт Молда атындагы балдар бакчасы болуп, элге баягы кызмат кылып атат. Ошол бүт бардык ошо чоң атабыздын эмгектерин баарын эл оозунан чогултуп, жана айтып кеткенде адамзаттын акылынан ошо жаралган нерсенин баардыгы унутулуп калбасын деп ошо байкебиз 3 китеп чыгарып, ошолордун баардыгын ошо элге таанытып жатканына биз ошо чоң атабыз менен дагы, Эрмек байкебиз менен дагы абдан сыймыктанабыз бир туугандар. Үмөт Молда атабыздын Кыргыз улуттук илимдер академиясында сакталып турган эмгектери жөнүндө сөз козгогондо, ошол казынаны сактоочулардын бири профессор Омор Соороновдун эмгеги абдан чоң да. Биз дагы ошо илимдер академиясына барган учурда ошо Омор Сооронов агабыз менен жолугуп, ошо жөнүндө бир топ сөз козгойлу десек, ал киши ошол сыркоолоп биздин интервьюга, биздин маектешибизге катыша албай калды. Ошентсе дагы ал кишинин 2000-жылы ошо Түркиянын Заман Кыргызстан гезитине Үмөт Молдонун табылгалары аттуу көлөмдүү материалы жарыяланган. Ошол материалды биз ушул китепке бастык эле, ошондон айрым үзүндүлөрдү окуп коюуну туура көрдүк да. Профессор Омор Сооронов мындай деп жазат: чынында Үмөт Молдонун бизде сакталып турган 1000ден ашык барак кол жазмаларын терең изилдөө иши ал келечектин иши. Ошентсе да башта окуганда эле ал кишинин жазып калтырган тарыхынын тактыгы, көркөмдүгү менин кызыгуумду арттырып койду деп жазат. Үмөт Молдонун кол жазмаларынын инвентар номеру 191 барактап атсам, Мажму Ату Таварихтеги Борбордук Азияга исламды биринчи алып келген Кыргыз Азирети Акоша Кыргызга идеялык жетекчилик кылып, Котон шаарындагы капырлар менен согушкан имам Шафар Садык, капырлардын кошунун башчылары Сияриш Сяпуш дегендердин ысымдары чалдыгып калды. Анан кайра баштан окуп кирсем, чын эле Мажму Ату Таварихтеги Кыргыз тарыхы жүрөт. Ал мындайча болуптур.
түпкілікті ру затыбызды туңгуш түйінен баштап ата тегибизди ажыратмак үчүн тарых санжыра жазууга калем жүргүздүм деп баштайт Үмөт Молдо. Андан ары мындай деп жазылганда 1903 жылында Молдо Мачын деген билимдүү кишиден кабар таап Ош шаарында Сулайман алейхиссаламдын вазири Асиби ибн Бурсионун китепканасында бүтүн аалам калкынын айрыма санжырасы бар деген сөз менен Ошко бардым деп жазат Үмөт Молдо. Өз элинин патриоту деп ушунайт. Андан тышкары Үмөт Молдо тарых издеп байыркы Ош шаарын кыдырып отуруп Сулайман тоосуна чыгып издегенин тапканын мындайча баяндайт. Күмбөстүн жанында мүмкүн Султан Бабурдун үйүн айткандыр. 17 ташта фарсы тил, араб тили менен болгон жазмалар бар экен. Ош шаарынан Ажы Махаммад Алым дегенден улу Абдырахман Максым деген арабча окуунун маанисин жакшы билген молдо экен. Таш жазуусун кагаз жүзүнө көчүрүп, араб тилин түрк тилине айландырып берди. Көңүлүмдөгүдөй тарых жүзүнөн кыскача сөз менен орундуу маселе таап, башынан тартып издеген жогумду таап калганын карлардан табармын деп, ошондон бери тарых санжыраны айрып кагаз жүзүнө тиздим деп жазат Үмөт Молдо. Эми баарынан дагы бул жерде ошонун бардыгын айтып келип туруп, анан кийин профессор Омар Соромов мындай жыйынтык чыгарат да. Демек, бир эле ушул кичинекей мисалдан көрүнүп тургандай, Үмөт Молдо билимдүү, тарых жазууга толук даярдыгы бар, тажрыйбасы бар, чоң белгилүү изилдөөчү болгон экен деп жазып атат да. Илимдер академиясына кол жазма фондусунда көп эмгектери турат. Мен таанышкам, ошол көптөгөн санжыраларын бул Үмөт Молдонун санжырасы деп, ошо санжыра кол жазманын баарын топтоп өзүнчө китеп кылуу бүгүнкү күндүн талабы да. Бул ошол кол жазмасындагы бүт Үмөт Молдонун жазып кеткенин баарын өзүнчө том кылып чыгарыш керек. Бул келечек муундарга, мына азыркы биз тарых сүйүүчүлөрүнө, санжыра академиясына баарыбызга эң зарыл суудай керек нерсе. Мен мына Бүргө Батырды жазып атканда, Бүргө Батыр роман жазып атканда, мен ушу Үмөт Молдонун кол жазмаларына да таяндым да. Ошондо хан Бүргө Яки Баатыр дейт. Эң мыкты баатыр болгон, хан болгон деп, мына алгачкы жолу Бүргө Батырды баатыр деп жүрсөк, бул киши хан деп атаган кол жазмасы турат. Мен ушу Бүргө Батырды изилдеп китеп жазып атканда, бул Үмөт Молдонун кол жазмаларына аябай таяндым. Мен ушуга аябай ыраазычылык билдирем да. Ушу арбагы ыраазы болсун, аты өчпөсүн, кылымдан кылымга ушул Үмөт атанын руху бийиктей берсин. Жанагындай кол жазмаларын китеп кылып, өзүнчө санжыраларын чыгаруу бул мезгил талабы. Залкар инсанын атын түбөлүккө калтыруу максатында бүгүнкү күндө Үмөт Молдонун ысымы Арал айылындагы балдар бакчасына, Талаш шаарындагы мурунку Маяковский көчөсүнө ыйгарылган. Бул кишинин эмгеги эл үчүн кызмат өтүп атат деп айтсак болот. Эми бул кишинин кандайдыр деңгээлде азыркы учурда заман оошту, эгемендүүлүк алдык, мынакей көчөгө аты берилип атат, мектептиге, бала бакчаларга аты берилип атат. Буга дагы шүгүрдешибиз керек да. 20-чыгымдын башында эл аралап мектеп салып, элди ыйманга, билимге чакырып, ооздон оозго айтылып келе жаткан санжыраны чогултуп, элибиздин тарыхын өзүнүн кол жазмалары аркылуу калтырып кеткен Үмөт Молдонун изги тилеги бүгүн аткарылып жатат десек жаңылышпайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кезинде таластан чыккан алгачкы агартуучу, табып дарыгер, санжырачы, саяпкер, ойчул жана олуя, репрессиянын курмандыгы болгон Түгөлбай уулу Үмөт Молдо туурасында сөз кылдык. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.